Баткендеги социалдык объектилердин куруу чыгымын Арис агенттиги 123 миллион сомго кымбат баалаган. Бул тууралуу президенттин администрациясынын маалымат саясат кызматынын жетекчиси Дайырбек Орунбеков жазып чыкты. Мектеп ооруканалар, балдар бакчалары, мамлекеттик мекеме имараттарын кайра куруу боюнча иш жүрүүдө. Калыбына келтирүү иштери Арис агенттигине берилип, ал эл аралык каржы институттарынан насия алып курулуш иштерин баштаган. Бул максатта тендер сунушталып, кетчү каражаттардын суммасы 452 миллион сомдон жогору деп эсептешкен. Мисалы, Арис 225 орунга эсептелген окуу жайды курууга 115 миллион сомдон жогору каражат сарпталарын көрсөткөн. Ушундай эле кубаттуулуктагы мектепти мамлекет башка аймакта куруп, ага 85 миллион сом сарпталган. Арис 75 орунду бала бакчаны 91 миллион сомго курабыз деп белсенсе, өлкө боюнча ушунча орунду бала бакчалар 59-60 миллион сомго бүткөрүлгөн. Акысыз белеке салып берип атса да мейли дейт элек. Жогоруда белгиленген 452 миллион сом бул Арис биздин мамлекетти кепилдик кылып эл аралык каржы институтунан кредит катары алган каражат. Тагырагы эртең балдарыбызга чейин жүк боло турган тышкы карызга кошула турган сумманын бир бөлүгү болот. Баткендеги социалдык объектилерди курууга сунушталган 452 миллион сомдон эле 123 миллион сом айырма чыгып жатат. Президентибиз Садыр Жапаров мамлекеттин тагдырын таразага коюп, элдин рыскысынан пайда көрөм дегендерге жол бербөө тапшырмасын койду. Сырттан карыз алып, баткендеги объектилерди 123 миллион сомго кымбат курууну максат кылып жаткан Аристин долбоорунан мамлекет баш тартат. Курулуш кеч бүтсө дагы мамлекет өзүнүн каражатына салуу чечимин кабыл алды. Сырттан карыз алып, жарымын мамлекетке жумшап, калганын өзүнө алган уюмдарга дагы эскертебиз. Мындан ары эски түшүнүктөрдү унуткула. Президентибиз Садыр Жапаров тендерден урдап жана насия алып пайда көрүүнү максат кылганда жол бербейт. Мамлекеттин бир тыйынын керек болсо күкүм нанында жедирбейт. Буга чейин Аксай айылында 275 орунду, Капчыгайда 100 орунду, Достукта 100 орунду мектеп жана фельдшердик акушердик пункт жана 30 орунду бала бакча Арис аркылуу курулары айтылган. Баткендеги куралдуу кагылыштын кесепетинен турак жайлар, социалдык объектилер талкаланып, керектен чыккан, жабыркаган үйлөр мамлекет тарабынан курулуп, алды колдонууга берилүүдө. Андан сырткары 4 фабтын капиталдык ремонтун ишке ашыруу Ариске тапшырылып бүткөрүлгөн. Учурда жалпы 11 объектиге тендер өтүп жатат. Эми Аристагы мамлекеттик госстройдун сыныбы менен иштейт деп билбейм, мен алындай вопросторду чеч албайбыз, аралаша албайбыз. Капитальный строительство эмес, мындай эски зданияны ремонт жасап берип атат основной фабтарда. Кандай жасап берди ошолорду? Ооба, жакшы подрядчиктери жакшы иштеп атышат. Эми ал бүткөндөн кийин анын Аристин өзү технадзорлору бар, анан бетин комиссия кошулат, бизден барып приемка кылып алат да ошо сынып боюнча. Белгилей кетсек, Арис коммерциялык эмес уюм болуп эсептелет жана юридикалык жактан статуска ээ. Буга чейин Арис жүргүзүп жаткан курулуш иштери боюнча тармактык комитетте талкуу болгон. Анда аткаруу бийлиги эл аралык уюмдардан каражат алууда анын шарты боюнча ишти Арис аткаруусуна туура келерин айткан. Аны менен бирге Аристин өкүлү учурда Кыргызстанда ишке ашырылып жаткан долбоорлору боюнча маалымат берген. 320 миллион доллар суммадагы долбоорлор ишке ашырылат. Бул 13 долбоор. Дүйнөлүк банк тарабынан негизги портфель, андан тышкары Азиатский банк тарабынан, Ислам өнүктүрүү банкы, Сауд өнүктүрүү фонду жана ИФАТ эл аралык өнүктүрүү фонду тарабынан долбоорлор ишке ашырылып атат. Буга чейин мамлекет сырттан алган насыяларга жол, стратегиялык объектилерди курганда ушундай эле тендерлер жарыяланып, ортодон ар кимиси долияга отуруп кымбат баалап, уурдап талаптанып келишкен. Анын кесепетинен мамлекеттин тышкы карызы өсүп, элдин мойнуна илинген. Мындан ары бул сыяктуу калпыстыкка жол берилбестигин белгилеген Дайырбек Орунбеков. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, УШТВ.